Баарыбызды кооптонтурган азыркы коронавирус боюнча сөздү мен улап кетмекмин. Дүйнөдөгү 114 өлкөнү каптап 118 миң киши бул оорузга, вируска чалдыкты. Мына кечээ ВОЗ Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун жетекчиси буга чейин эпидемия десе кечээ пандемия деп жарыялады. Ушул уюмдун жетекчиси өтө кабатыр болуу менен башка өлкөлөрдүн өкмөттөрүнө кайрылуу жасады. Тез аранын ичинде чара көргүлө. Айрыкча коронавирус келбеген өлкөлөрдүн силерде сактанып калууга мүмкүнчүлүктөрүңөр бар. Тийиштүү чараларды көрүлө деп кайрылуу жасады. Ошондуктан мына биздин өкмөткө да кайрылып кетет элем. Экономикасы күчтүү, медицинасы күчтүү өлкөлөр дагы ушул коронавирус боюнча күрөшө албай өзлөрү мындай кыйналып турат, вирусту оздукталбай. Ошондуктан мен айтат элем, азыр Кыргызстанда Кудай сактап турат, бирок Кудай сактасын дебестен Кудай сактаганды сактайт дейт. Ошондуктан тийиштүү чараларды мен ойлойм кескин түрдө көрүш керек. Биринчиден, жана жогоруда айтылгандай, бала бакча, мектеп, жогорку окуу жайларын каникулга, тынууга жөнөтүш керек. Андан сырткары мамлекеттик кызматтар, госрегистр, нотариалдык кызматтар жана башка ушул сыяктуу кызматтарды интернет аркылуу электрондук түрдө өткөзүү керек. Бардыгы үйлөрүнөн кызмат алууга утурумдук ушундай чечим кабыл алуу керек. Андан сырткары бул эми коопсуздукту сактоо үчүн мамлекетибиз өкмөт аракет кылып атат, туура мүмкүнчүлүгүнө жараша. Бирок ушул күндөн баштап бардыгы коомдонуп турганда тийиштүү чараны тез көрүп, биздин жоопкерчиликти элге жүктөбөй, өзлөрү биринчиден сырттан мына оору жуктурган сырттан келген жарандарды сөзсүз түрдө киргизбөө керек, запрет коюу керек. Андан кийин бизге элге кандай чараларды, кандай иштерди көрүү үчүн үйрөтүү менен маалымат берүү үчүн элге жүктөбөй маалыматтарды тез таркатып, колунан келген ишти жасаш керек. Рахмат.